проекттик көзөмөл. Азыр губернаторго кирели атабыз, Жалал абад губернатор. Сунуш келди. Биз баардыгын неме кылып туруп, өкмөткө жибердик. Анан тышкары могу эми чыгарып болбодукпу? Ошол базар коргондон киребештен баштап трасса Акманга чейин светофор сунуштаган да. Эң мындай орчундуу жерлерге, могул жерде адрестер бар, кайсыл жерлерге коюш керек. Мурда да сунуштаган, бул биринчи маселе. Экинчи маселе, базар коргондо бизде көпүрө бар. Так. Көргөзмө сөйлөгөн карта. Негизги трасса, Абдырайымов көчөсү, анан Сай көчөсү. Сай көчөсүндө могул жерде көпүрө 69 миллион сомго жасашкан да. Муну мурда Дөлдөев Талай деген аким убагында ошол эле суммага 2 көпүрө, анан муну асфальт, Осмонов көчө бар. Сайдын жээги менен кеткен жок. Ооба, Сайдын жээги менен кеткен жок. Бул Көкчөгөл көчөсү. Муну азыр курулган жанагы темирден курулган начар көпүрө да. Нофаттан алып келген жана лом менен курушкан көпүрө, Россиядан алып келип алдап коюшкан. Ошол көпүрөнүн кеткен суммасына могул жакка да көпүрө түшмөк. Азыр могул жакта Орто Сай деген айыл бар. Ошол Орто Сай айылы могул жерде 500 метр болсо, ошол 13,5 километр айланып өтүп анан базарга келип жатат да. Трассадан жогору жакка. Ооба. Мына трасса Бишкекте, Ош Бишкек жолу. Бишкектен келаткан, бул Оштон келаткан. Сай көчө менен кирип баратканда биринчи көпүрө, экинчи көпүрө бул. Ошол көпүрөдөн Улыйга да көпүрө түшүш керек эле. Азыр могул жерде кыстырса 69 миллиондон, могул жакка да бир көпүрө түшөт да. Коррупция ичте бул жерде. Нонун башында ошол 30 миллион тегерегинде кичине көпүрөгү? Кичине көпүрөнүн курулганы уже 10 жыл болуп калды, чагы. 8 жыл болуш керек. 10 жылдан өтүп калды? Кийинки курулган эмес. Ошону айтабыз. Могул Орто Сай айылы кыйналып атат да. Могул жерде таштак жол болуш керек. Бул жака асфальт жол керек болуп атат. Жакшы суу түшүп калды, бирок азыр ошол жол маселеси кыйын. Асфальт жол керек болуп атат, анан ушул жерге бир көпүрө курсак деген ниет. Бул Сай. Ооба, Сай. Муну азыр атам жасаган проект. Мен спутниктен да подробно көргөзүп берем. Ушул боюнча көп жол кайтылган. Базар коргон центри. Базар. Анан ошол Советскийде деле таза суу маселеси. 35 миң халк болсо, ушул жерде таза суу Советскийде жок да азыр. Базар коргон камсыз болду, бирок таза суу ушул Советскийде чечилбейт. Жок, таза суу жок бизде. Таза суу Кызылда бар, Ауыкта бар. Бирок бул тарапта жок. Центринде жок. Достук көчө. Кайсы көчөгө бердиңиз? Айтса болот, ал ийилип кеткен. Ийилип кеткен, анан большой грузду көтөрө албайт, 2 машина өтө албайт. Бир машина өтөт. Новый көпүрө дагы стандартка жооп бербейт. 2 машина өтө албайт. Бир машина өтөт, анан большой груздар өтө албайт. Алыстан карасаңыз, мынтип уже ийиле баштаганда көпүрө. Түбүндө подушканы суу жеп кеткен. Түбүндөгүнү. Бетондоп коюлган десем, эчтеке болбойт деди, бир сергейди жууп кетти. Анан могул жерге лежачий полицейский коюлган десем, койбой, 5 баланы уруп, бир кыз каза болгонун коюшту да. Ошонун шылтоосунда анан көпүрө жабылып калган. Булар бүт түшкөн да атайын ушул. Не дегенде бүт ошол трасса элдин баардыгы маса Көкчөгөз менен жүрүп, 5 баланы сүзүп болдуктар сындан. Анан бир кыз 10 класстын кыз каза болду, ошондон жаап коюшту. Анан бул боюнча сизге атайын, мен сизге официальный шапкамен жазып жиберем, штабко. А сизге мына официальный мындай бир жолу алып койсоңуз. Анан Советскийде бизде Зернодвор деген бар, бул картада көрүнбөйбү? Могул жерде Зернодвор деген бар. Мэрия айтып атат, ушул госслужбаларга эме жасайлы. Анан биз ошол бүтүн эл илгертен муну колдонуп келген да, Зернодворду ушул сактап калсак деген ниет болуп атат. Көп адам арендага алат. Ичинде ресторандар арендага алышат. Жок, бул жерге дом эмес, биз Зернодвор боюнча калдырсак деп атабыз. Домдордун Орто Сайдан курсак болот, жерлер бар да. Могу Көкчөгөз көчөнү аштырып, тем более могу Сай көчөдө көпүрө ачылып калса, базарга да центрге да жакын болот. Анан продовольственный запасын негизинде ошол бизге көрсөтүп деген. Эл ошолду эме да. Ал жерде 78 сом. Айылга берип жазып турат да. Назмон калтырып, мен сизге подробно сызып эметип, бул арызын пока анда кагаздар өткөрүлдү.